Assalomu alaykum, qadrman ko'ruvchilar, Qarshi 24 kanalining qatnashuvchilari. 6-aprel 2021 yil Jalobod oblasi Suzaq rayonuna qarashli Suzaq ayilina keldik. Bu yerda sizlarga ko'rsatuvchi sotila turgan mana shu qarabayir yerda qashqa bor ekan, mana shulardan sizlarga ma'lumot berib aytamiz. Anaqdan biz bilan cho'g'ol turinglar, kanalda yangi bo'lganlar kanalga qatnashinglar, like bosinglar, sunishlarni kommentariyaga yozsangizlar bo'ladi. Bu yerda sizlarga bir necha yo'li otlarni chiqarib ko'rsatganmiz. Mana shu og'alarniki. At şenişti desek bu ot da şenişti jakşı atlar çırıp jatat ağazdan mına oşol atlardın biri azır emi jaşın ayta turgan bolsok algach ele kanca jaşta bu jaŋasy 4 jaşar bolup kaldı barada karabayır jaŋasy bolgon bolso jaşı eken emi bul ne önürleri bar eken mineziimelerin bir aytıp ketpeysizbi Bir жол салып көрдүңүз а? Кандай улакка чаптыңыз? Теке улакпы же? Теке улакка салып көрдүм, эми биринчи жолу. Теке улакка салып көрдүңүз. Кандай болду эми? Жакшы. Жакшы. Киргендери, чыккандары, чуркагандары. Чыкса, ар жолу жакшы. Өзүм мына ошо Карабайырдан өтөрү жок, негизичи чыдамкай мышык аттардан болот. Мына ошол аттарды сиздер жакшылап көрүп, колдон чыгарбай алсаңыздар болот. Дени таза элеби? Ар жолу таза. Такалатып көрдүңүздөр? Жакшы эле жоош э. Мында өзү көрүнүшүнөн жоош эле көрүнүп атат. Эми баскандарын чуркатып бир аз чаап да көрөбүз да. Туруп калган эмеспи? Чаап көрсөк болот а. Жакшы. Силерге жакындан бир мындай кашкабактарынан бир көрсөтөлү. Көкүрөктөрүнөн көрсөңүздөр болот. Туяктары таза эле болуш керек э. Бир жолу чаап алган болсо. Мындай сорларынан да көрүп өтөлү. Айландырып бир жакшылап көрсөтөйүнчү. Эми бир бастырыңыз э, баскандарын көрөлү. Андан соң чаап дагы көрөлү. Туяктарынан жакшылап байкасаңыздар болот. Азыр көпчүлүгү туяктары аксак экен, башка экен деп айтып жатышат. Эми жакындан келип көргөн башка болот. Видеодо сиздерге кандай көрүнүп калат? Жакшылап байкасаңыздар дагы болот. Бир аз жорголугу барбы дейм да, мындай баскандары жакшы болуп атат. Ылдам-ылдам басат экен куйруктарды көтөрүп. Эти дагы жакшы экен. Бою канча чыгып калат бунун? Тартып көрбөдүңөр? Эми көз ченден менен 1.55'ten өтөт, 1.60'ка барып калат э. 1.55'ten biraz ödöt değil mi? Göz çenemeyi sizlere ayıp çatalız. Göz damlanda yeti cakşı leken görü odaslar. Bir iki koyu örgü görünüz he. Çurkağınların görülü oradan. Oho. Oradan atkanlar cakşı olalım görü odaslar. Toktoğunda cakşıken. Өтө сонуна. Оз элпек эле экен, э? Эми мына ушундай аттарды теке улакка чабам деген болсоңуздар, жакшы таптап аламан улакка, торпо улактарга чапсаңыздар да өтө жакшы аттардын бири болуп чыгат. 5-5'ке көрбөдүңүздөрбү? Азыр көпчүлүгү 5-5 кызып жаткан убагы 5-5'ке дагы сурап калат. Кандай? Жүрөгү ток, э? Жакшы. Салса кайтыш жок. Только период деп коюңуз а. Жакшы экен. Чуркагандары аяктары жеңил экен. Азыр чуркагандарын бир көрдүк. Бороттордун бир эки көрүп койбойлубу э? Мындай аттарды 5-5'ке дагы тарбиялап мине турган болсо ондой ордунан жакшы кайрылып жаткан аттардын көрүнүп атат, көрүп атасыздар. 5-5'ке дайындалса өтө сонун ат болуп чыкты. Андыктан көрүңүздөр мына ушул атты дагы. Эгер сиздерге жаккан болсо экрандагы номерлерге чалып же болбосо өзүңүздөр дагы келип жакындан көрсөңүздөр болот. Мындай ойноктоп Карабайырдын жакшы аттары мына ушул аттардан болот.
At жакшы экен. Көргөнгө дагы жагат болуш керек. Баасына келелчи, баасын канча деп турасыздар? Баасы 160 000. Сомо 160 000 деп атасыздар, а? Келишүүлөр болот. Болот. Жакшы кемитип бересиз. Айтылыш баасы 160 000 коюлуп жатат экен. Эгер келсеңиздер, сүйлөшүүлөр болот деп айтып жатат. 2000 доллардын тегереги болуп калат экен. Андыктан силерге жаккан болсо келип көрүңүздөр, же болбосо экрандагы номерлерге чалып байланышып көрсөңүздөр болот албетте. Бул атты чаап көрсөк деле, бирок чарчоо сезим деген жок экен, а? Карабайырдын мына ушунусу жакшы да. Андыктан ат кылып жакшы минем деген болсоңуздар, мына ушул атты көрсөңүздөр болот. Сыны дагы аябай жакшы, теке улактарга, беш-беш улактарга дагы менимче тарбиялап чапсаңыздар болот албетте. Атты көрдүңүздөр, өтө сонун экен. Эң негизгиси жүрөгү ток деп айтылып жатат. Мына ушундай жүрөгү ток аттарды ээнчи кылып мине турган аттардан. Жана ошондой эле сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн Кабарчы 24 каналы ар дайым кызматта. Биз менен ар дайым шоу болуп туруңуздар.